Чектөөсүз спорт марафонуна 500'ге жакын ден соолугунан мүмкүнчүлүгү чектелген адамдар катышты. Алар 1 чакырым аралыкка чуркоо, кол күрөш жана таяк тартыш боюнча күч сынашты. Катышуучулар арасында жеңилгендер болгон жок. Бардык спортчулар медаль жана сыйлыктарды алышты. Бүгүн бизде 17 16 kız bir balabız, ошо 17 участник келип катышат. Биз биринчи жолу катышатабыз. Анткени бизден буюмдун түзүлгөнүнө 5 жыл болгон, 5 жыл болот, Кудай буйруса. Ошо жаңы коомго аралашып, кыздарды даярдап, ушундай чыгып атабыз. Ошо катышып турганыма кубанычтамын. Буйруса дагы келем. Жаңы экинчи жолу катышып атам. Кубанычтамын. Буга чейин мындай ден соолукту чыңдоо иш-чарасы 2019 жылы Ысык-Көл облусунун Балыкчы шаарында өткөрүлгөн. Кийинки жылы Талас шаарында уланып, быйыл Бишкек шаарында уюшулду. Парамарафон майыптыгы бар адамдарды спортко тартып, алардын коомго аралашуусуна өбөлгө. Дене тарбия жана спорт департаментинде дээрлик 40 миллионго сом акча эмки жылкыга каралып жатат, Кудай берсе. Ушул демчи адамдарды коомго социалдаштыруу, дене тарбия, спортко үндөө боюнча анан Кудай буйруса, бирок региондо аймактарда адамдардын баягы спорт залга барып машыгуусуна көпчүлүк шарттар түзүлгөн эмес чынында. Анткени жөнөкөй пандус, ажаткана, эмелер оор. Ошон үчүн биз планга коюп, адамдарга бүт мектептергө, спорт мектептерге ушундай шарттар түзгөнгө аракет кылып атабыз, долбоорлор менен, өзүнүн бюджет менен. Марафон жыл сайын КМШ өлкөлөрүнүн колдоосу астында маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясаты министрлигинин уюштуруусу менен өткөрүлөт. Дени сак болуп өнүккөн өлкө деп бекеринен айтылбаса керек. Спорт адамды физикалык жактан чыңдайт. Ошентип калктын басымдуу бөлүгүн спортко болгон кызыгуусун камсыз кылуу менен биз элибиздин ден соолугун коргойбуз. Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер, өлкөбүздүн сыймыктуу спортчулары. Ден соолуктун чектелген мүмкүнчүлүктөрү алдыга койгон максатка чек боло албайт. Спортчулардын жогорку көрсөткүчтөрү буга далил. Алсак 2022 жылдын май айында Бразилиянын Кашиас-ду-Сул шаарында өткөн Сурд Олимпиада оюндарында кыргызстандыктар 6 медальга ээ болушкан. Мындай ийгиликтерди арттыруу үчүн мамлекет зарыл шарттарды түзүп колдоо көрсөтүүнү улантат. Бул багытта баарыңыздарга ийгиликтерди каалап, мен дагы бир жолу айтып кетем. Буйурса жылдан жылга өкмөт ушул багытка өзүбүздүн каражатыбызды көбөйтүп ушул жерге баардыгыбыздарга колдоо көрсөткөнгө ынтызарбыз. Көмөк көрсөтүүгө даяр экенсе да, ден соолуктун мүмкүнчүлүктөрү чектелүү адамдар үчүн дене тарбия жана спорт инфраструктурасын куруу жана реконструкциялоо багытта иш алып барууга аракет кыларыбызды билдирем. Сергек жашоого үндөгөн парамарафон физикалык кыйынчылыктарга карабастан катышуучулардын жөндөмдөрүн ачып, кыялдарын орундаткан иш-чара болуп калды. Нурайым Бейшиналиева, Күмүшбек Куттубеков, СТВ.